кыргызстанда жеңиштин сексен жылдыгы майрамдоого даярдык көрүү жана өткөрүү боюнча уюштуруу комитети түзүлдү тиешелүү буйрукка министрлик кабинетинин башчысыакылбек жапаров кол койду комитет улу ата мекендик согуштагы жеңиштин сексен жылдыгы майрамдоо боюнча иш чаралардын планын иштеп чыгып бекитиши керек анын курамында министрлик кабинетинин башчысынын социалдык блок боюнча орун басары президенттик аппараттын жана министрлик кабинетинин кызматкерлери жогорку кеңештин мыйзамдуулук укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин төрагасы министрлер жана өкмөттүн жана мамлекет башчы облустарындагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү бишкек ош шаарларынын мэрлери коргоо министрлигинин ардагерлер кеңешинин төрагасы мырзакан субанов экс премьер министр феликс кулов согуш эмгек куралдуу күчтөрүнүн ардагерлер кеңешинин төрагасы жана укук коргоо органдары жана ички иштер кызматкерлери кирди